Кыргыз нефтегаз мунай өндүрүүчү ишканасы акыркы бир жыл ичинде киреше булагын кескин көбөйтүп, жана модернизациялоо иштеринин ыкчам жүрүп жатканын белгилесе болот. Масштабтуу модернизациялоонун натыйжасында завод өндүргөн продукциянын түрү кыйла кеңейет. Бул мунай базарынын өнүгүшүн камсыз кылып, жана өндүрүлгөн продукция Евро 4 жана Евро 5 ченемдик талаптарына жооп берет. Ошондой эле ишкананын киреше булактарынын өсүшү жана өндүрүштүн көлөмү боюнча көрсөткүчтөрү жаман эмес. Кыргыз Петролиум компания жабык акционердик коомунун акыркы 2 жылдагы көрсөткүчтөрүн алсак, завод 2020 жылы 47 миллион сомго зыян тарткан болсо, үстүбүздөгү жылы таза кирешеси 160 миллион сомду түздү. Демек ушул жылы компаниянын таза кирешеси 2020 жылга салыштырмалуу 558 миллион сомдон 2,5 миллиард сомго өскөн. Өсүү 4,5 эсе. Мунай өндүрүү 147 миң тоннадан 173 миң тоннага 1,2 эсеге өсүү. 2021 жылы салыктык чегерүү былтыркы жылдын ушул мезгилинде 884 миллион сомго 1,5 эсеге өсүп 1,4 миллиард сомду түздү. Ал эми 2020 жылы кайра иштетүү көлөмү 132 миң тонна болсо, быйыл 165 миң тоннаны көрсөтүп, өсүү 1,3 эсени түздү. Президент Садыр Жапаров быйылкы жылы ишкананын ишмердүүлүгүнүн оң динамикасын белгилеп, уурлук кылбай таза иштөөгө болоорун белгиледи. Бир сыйра көрүп чыктым. 2010 жылы дагы келгем. 10 жылы келбүт. Бир сыйра кыдырып таанышып чыкканбыз. Анда мен комиссар элем. Азыр дагы келип көрдүк. Жакшы сактап күнгө чейин иштетип келатасыздар. Бир жалгыз ушул нефти перерабатывающий завод иштеп атат ушул жалалабад. Мына сиздердин эмгегиңиздер. Бирок баягы иштеп чыккан продукция биздин Кыргызстандын 6-7 эле пайызын жабат негизи. Бул өтө аз. Өтө аз. Муну көбөйтүшүңүздөр керек. Президент Садыр Жапаров өндүрүш тилкесин карап, өндүрүштүк бөлүмдүн иш процесси менен таанышып, кызматкерлер менен болгон баарлашууда ишкананы модернизациялоонун маанилүүлүгүн белгилеп, бул үчүн мамлекет керектүү каражатты табарын билдирди. Биз колубуздан келген жардамыбызды беребиз. Баарын жаңылаганга каражатты таап беребиз. Азыр сүйлөштүк. 60-70 миллион доллардын тегерегинде акча кетет экен. Анын акчабыз бар, табабыз. Мамлекет башчысы мунай иштетүүчү ишканаларды модернизациялоо жана чыгарылган өнүмдүн сапатын жогорулатуу маселесине өзгөчө көңүл бурду. Буга байланыштуу Садыр Жапаров тиешелүү мамлекеттик органдарга ишкананы иштетүү жана модернизациялоо боюнча маселелерди өз убагында чечүүнү тапшырды. Мен бул жерде 20 жылдан бери иштейм. Ушул 25 жылдын арасында биринчи жолу президент биздин ишканага келип кабар алып атат. Президент катары сиздин келгениңиз бул жакшы жышан, жакшы жөрөлгө, Кудай буйруса биздин коллективге жакшы дем күч берет. Ал эми быйыл УКМКнын Жалал Абад облусу боюнча башкармалыгы жаңы имаратка ээ болду. Анын ачылышына президент Садыр Жапаров катышып, ал орган кызматкерлеринин өз милдеттерин так аткаруусу үчүн ыңгайлуу шарттардын түзүлүп жаткандыгы кубанычтуу көрүнүш экенин белгиледи. Дүйнө жүзү тездик менен өзгөрүп, билим менен техниканын барган сайын өнүгүп жаткан маалында коопсуздукка коркунуч келтире турган улам жаңы чакырыктар байма-бай чыгып жатканы белгилүү. Терроризм, экстремизм, этносторду бири-бирине кайраштыруу, адам сатуу, курал сатуу, банги заттарын мыйзамсыз жүрүүтүү сынды коопсуздукка олуттуу соктура турган көптөгөн мыйзамсыз иш аракеттерди алдын алуу иш чаралары талаптагыдай жүргүзүлүп, талаптагыдай аткарылышы кажет. Президент коопсуздук органдарынын кызматкерлеринин кызматтык милдеттерин так жана ыраттуулук менен аткарып, чалгын иштерин жана чалгынга каршы аракеттерди көрүп, паракорчулук, аткезчилик, терроризм, диний экстремизм, наркобизнес жана уюшкан кылмыштуулукка каршы күрөшүүдө ийгиликтерди жаратып жатканын белгиледи. Албетте, мамлекетибиздин, элибиздин жана жарандарыбыздын коопсуздугун кымтыксыз камсыз кылган мындай кызматкерлерибиз ар тараптан колдоого алынып, аларга тиешелүү шарттар менен кошо социалдык кепилдиктер берилиши зарыл. Ошону менен бирге иштин көлөмүнө, аткарган кызматынын оордугуна жараша шарт түзбөй туруп, кызматкерлерден кандайдыр бир натыйжаларды, ийгиликтерди талап кылуу адатынан качышыбыз керек. Белгилей кетсек, УКМКнын имараттары режимдик мүнөздөгү маанилүү объектилер болуп саналат. Бирок УКМКнын Жалал Абад шаарындагы административдик имараты 1934 жылы курулуп, талаптарга жооп бербей жана аны коопсуз колдонууда көйгөйлөр болуп келген. Жакшы, таза, жылуу,
Жумуш сапарынын экинчи күнүндө президент облустук клиникалык оорукананын мисалында Жалал-Абад облусундагы медицинанын абалы менен таанышты. Мамлекет башчысы Жалал-Абад облусунун халкына адистештирилген медициналык жардам көрсөткөн медициналык мекеменин жаңы имаратын, палаталарын жана операция жасоочу бөлүмүн көрүп чыкты. Эң жакшы аппаратыбыз бул. Көз оорунун бардык патологиясына операция жасалат. Булау көрүнгөн катарактаны жасатып врачтар бар. Бар, бар жолу. Яқта лапароскопический дабы өбек барды деп ойлап отырсыз. Өзүңүздүк өрөдө жасайсыз. Өзүңүздүк. Биз азыр ошкодору Бишкекке тарап, финансист азайып калды уже. 100 жатак орунга эсептелген жаңы корпуста 4 бөлүм бар. Бул жаак, бет, лор жана урология бөлүмдөрү. Жетекчилигинде көп нерсе жасаткенде, мамлекет канча нерсе берсе деле келди. Кыйынчылык бар адамдардын жашоо шартына жакшы болбойт эле. Мына таң азаттыр атынып атырам, кумар деген жигит келиптир деп. Мына өзүм 5-6 күндөн бери жаттым. Чындыгында Кудай берсе деп атам. После операции операция уже көрө баштады жакшы, жылыш жакшы. Ошондой эле президент Садыр Жапаров Жалал-Абад облустук клиникалык ооруканасынын жамааты менен жолугушуп баарлашты. Ал 2 жылдан бери эч нерсеге карабай коронавирус менен күрөшүп жаткан медицина кызматкерлеринин талыкпаган эмгегин белгиледи. 2 жылдан бери коронавирус менен күрөшүп атасыздар. Мына өмүрүңүздөрдү сайып коюп, коркпостон ушу мына сиздердин эмгегиңиздер менен биз ошол ооруну жеңип чыгып атабыз. Кудайга шүгүр, бүгүн ушу бир 40-50 тегерегинде гана катталат күнүнө. Азайды. Ушу сиздердин эмгегиңиздер ошонун. Биринчи Кудайдын кудурети, анан сиздердин эмгегиңиздер. Сиздер болбосоңуздар биз ал ооруну эч убакта жеңбейбиз. Анан эми ошол оору дагы акыркы 2 жылда биздин медицинабыздын акыбалы кандай экенин көргөзүп койду. Кайсы жерин кантип жасаш керек экен, эмне менен толукталыш керек экен бүт баарын уже көрдүк биз. Көрдүк, ошон үчүн колубуздан келишинче мына ушундай жаңы имараттарды куруп, айындарга чейин фабтарды куруп берип атабыз. Мамлекет башчысы бул жаатта кадрлардын жетишсиздигине, өзгөчө айылдарда үй-бүлөлүк дарыгерлердин жетишсиздигине токтолду. Көпчүлүгү айлык маянанын аздыгынан чет өлкөгө иштегени кеткен. Мамлекет кетип калгандарды мекенине кайтаруу үчүн айлык акыны дагы жогорулатууну пландаштырууда. Бүгүнкү күндө Жалал-Абад облусунун тургундарына жалпысынан 418 мекеме медициналык жардам көрсөтүүдө. Жумушчу сапарынын учурунда өлкө башчысы Сузак районунда жергиликтүү тургундар менен жолугушуп, элдин күнүмдүк жашоо тиричилигине түздөн-түз таасир эткен бир нече көйгөйлөр тууралуу ой бөлүштү. Маселен, өкмөттүн ушул айда дыйкан фермерлерди салыктын бир катар түрлөрүнөн бошотуу чечими айыл чарбасы менен алектенген элеттин басымдуу бөлүгү үчүн жакшы жаңылык болду. Ушуга чейин акыркы бир 10 жылда айрыкча 3% дыйкандарга жетип жүрүптүр, кредиттер силерге жетип жүрүптүр. Калганын бүт эле ошо Бишкектен, областтан чоңдору, министрлер, чоң-чоң бизнесмендер алып колдонот экен, кайра жаап коёт экен. Ал эми дыйкандарга берилген акча да мисалы 6% менен 7% менен мурда берилчү. Азыр эми ошону толук көзөмөлгө алып, мына Камчыбек Кыдыршаевичке тапшырма бердим, текшерип атат азыр. Жаңы жылдан кийин, мындан кийинки бөлүнгөн акчанын ар бир тыйынына чейин сиздерге, дыйкандарга, фермерлерге жеткидей кылабыз. Бюджетти 2-3 эсеге көтөрүп, элдин жашоо шартын оңдоого болгон аракеттери тууралуу да сөз кылып, акыркы жылы ири стратегиялык маанидеги объектилердин кирешеси өсүп жатканына токтолду. Мегакомду алалы, башынан баштап айтып берейин. Мурда 2 миллиард, 3 миллиардга чейин таза киреше алып жүргөн. Мындан 7-8 жыл мурун, 10 жыл мурун. Акыркы убактарда 500 миллионго түшүп калыптыр. 500 миллионго. Анан жазында ошол бир жаңы жетекчини коюп туруп, тапшырма бергенмин. 1,5 миллиардтан кем алсаң, кем берсең мамлекетке, анда сен да камаласың анда деп туруп расчеттерин чыгарып, мына кем эмес алса болот 1,5. Мына 1,5 миллиардка таза киреше чыкты. А мурда 500 миллион таза киреше деп көргөзүп жүрүшкөн. Көрдүңүздөр, 1 миллиардды чөнтөгүнө салып жүргөн, урда алып кетип аткан мындайча айтканда. Мындан сырткары Садыр Жапаров Кумтөргө байланыштуу маселеге кеңири токтолуп, ишкана учурда толугу менен Кыргызстандын элинин жыргалчылыгы үчүн иштеп жатканын белгиледи. Кумтөр 100% өзүбүздө турат бүгүн. Баягы кол коюшуу гана процедуралар калды, кол коюшабыз. Эч кандай ал жерде проблема болбойт. Кумтөр жылына 1 миллиард алтын казат, 1 миллиард долларга. Анын жарымы расходторуна кетет, жарымы таза киреше болуп калат. 400-500 миллион доллар таза киреше. Биз май айында алдык, майдын аягында. Азыр 200 миллионго жакын таза киреше Кумтөрдүн счетунда турат. Биз аган тиелекпиз.
Моу жасап аткан иштерибиз республика боюнча. Биздин өзүбүздүн гана ошол баягы бюджеттин ичинен гана уурдалып кетип аткан жерлерди токтоп, салыктан, бажыдан ошондон жасап атабыз. Эми кумтөрдүн акчасын Кудай буйурса жаңы жылдан кийин көрөбүз мунун үзүрүн. Мамлекет башчысы ошондой эле келерки жылы айлыктардын, пенсиялардын, жөлөк пулдарды жогорулатуу пландарына токтолду. Жергиликтүү тургундар болсо райондун таза суу менен камсыз болушу, айдоо аянттары, ошондой эле жол, билим берүү мекемелеринин курулушуна байланыштуу маселелерди көтөрүштү. Жумушчу сапарынын алкагында президент түндүк-түштүк альтернативалык жолунун курулушу менен таанышып, Көгарт ашуусу аркылуу өтүүчү туннелдин курулушунун жүрүшүн көрдү. Туннелди куруу боюнча иштер бир учурда эки тарабынан жүрүүдө. Бир тарабы түштүктөн, бир тарабы түндүктөн тешилүүдө. Туннелдин узундугу 3800 метр, туурасы 10 метр, бийиктиги 8,5 метр. Азыркы учурда туннелдин 3800 метринин 3619 тешилди. Садыр Жапаров транспорт жана коммуникациялар министрлигине түндүк-түштүк альтернативдик автожолун куруу долбоорунун аткарылышын көзөмөлдөөнү тапшырды. Ал баардык заманбап стандарттарга жана эл аралык талаптарга жооп бериши керек. Самат Асипов, Эсентур Абыкеев, Алатоо 24.